Насаат KG тартуулайт. Шейх Абдишүкүр ажы Нарматов. Бүгүн менин тең курларым, ушул биздин динди бекем кармап келген ата бабанын балдары 45ке, 46га кирген кезде үйүнө келин алып, келинге: «Бата бер, үйүңө жаңы кут келди, жаңы бир кадам келди, бата бер», — десе, ата бата бере албайт. Кызыны 18 жыл, 20 жыл тарбия кылып, кызын узатып жаткан кезде дуа бер десе, дуа бере албайт. Бирок ошол эле биздин жаштар кээ бир 50гө киргени бата бере албайт да, колуга атың өчкөр аракты берсе, тост айтканды билет: «Жакшылык болсун, ийгилик болсун». Кайсы жакшылык? Ким жакшылыкка жетти, ким ийгиликке жетти? Эми мен сиздерге айтып коеюн. Молдо Абдишүкүр келип бизге айтып кетти дейсиздер. Мындан кийин тост айтам десеңер, тост айткандарга айтып баргыла: «Дамла үйрөткөн тост», — деп. Мына бүгүн тойдо отуруп таттуу тамакты жесеңиз, этти даамдап, шашпай жутасыз. Эмне үчүн? Даамы жакшы. Шашлык жесеңиз, шашпай жейсиз, даамы жакшы болгон үчүн. Кекирсеңиз да, жакшынакай жыты келет. Бирок кудайыма шүгүр, мен ушундай үй бүлөдө тарбия көрдүм. Атың өчкүр арактын эжесин, сиңдисин, хааласын, тагасын, эч бирин таамын көргөн жокмун. Арактын эже сиңди деген кезде вино, пиво, башка жанагы коньяк маньяк деген аттар, бирин да бир тамчысын көргөн эмесмин. Кудайыма шүгүр, Аллахым менин жети пуштумду да булардын таамын көргөзбөстөн өткөзгүн. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, арак ичкендерди мен телевизор аркылуу, көчөдө көрүп жүрөм. Ичкен кезде таттуу тамакты шашпай, бисмилла деп чайнап, маза кылып жутасың. Арак ичкенди карасаңыз, Аллах деген сөздү мына устаздар билет: алиф, үч лам, хе, Аллах. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: ла яшрабул хамра хина яшрабуха ва хува муъмин. Аракты ичкен адам ичкен кезде анын иманы болбойт дейт, иманы ажырап чыгып кетет булут сыяктуу. Кантип? Аллахтын алифин алып койсоңуз, лиллах, Кудай үчүн деген сөз. Дагы бир ламын алып койсоң, лаху, менин жашоом, ибадатым ал үчүн деген сөз. Дагы бир ламын алып десеңиз, ху, Аллах, ал жалгыз Аллах деген сөз. Арак ичкендер ху деген Алланын исмин жүрөгүнөн чыгарат да, көзүн жумуп жутуп ийет. Карап турсаң, жуткан, мен карап туруп айтам: «Бул ачык окшойт». Көзүнү жумуп жутуп, носкисини жыттай, пиязды жыттай, жыттай калат да. Мен айтам: «Бул захар окшойт, күйгүзөт окшойт, ачык окшойт», — дейм. Ачык болобу? А ачык болобу? А ошондо ачык экен. Аллах деген ысымды чыгарып жутуп ийет. Эми арак ичкендерге айтып барасың, тост айтам десең, муну бүтүп айтат. Эми жакшылык болсун, ийгилик болсун эмес, намыс кылсаң, ташта, иманыңдан ажыраба. Эми мындан кийин ичсеңер, мынтип ичкиле: Аллах сыйлап берген акылымды жоготуу үчүн, адал эмгек менен тапкан акчамды арамга иштетүү үчүн, балдарыма жаман үлгү болуу үчүн, иманымдан ажыроо үчүн, көчөдө айбан сыяктуу жатып калуу үчүн, көчөдө адам сыпатымды жоготуп, айбандай шымымды, башкамды булгаш үчүн, үйүмдө проблема кылып, аял, бала чака менен уруш кылуу үчүн деп туруп көтөрсөң, анан жарашат. Ушундайбы? Эч кимди ийгиликке жеткизген эмес и жетпейт. Себеби муну Аллах Таала арам кылган нерсе. Аллах бендеге пайдалуу нерсеге уруксат берет, бенденин ден соолугуна, үй бүлөсүнө, коомуна зыян болгон нерсени Аллах тыюу салган. Урматтуу мусулман бир тууган, токтотолу муну. Ооба, мени уккан бул жерде ичпегендердир, бирок сөз ээсин табат. Уккандар башкаларга айтып баргыла. Мына, кудайым буюрса, кассетаны таркаткыла. Намыс кылса, токтотсун, уят нерсе. Ошол эле мусулмандын баласымын дейт, чачы агарган, бели бекчейген, атасы өтсө, алпештеп өстүргөн атасы, энеси өткөн кезде отуруп Ихлас сүрөсүнү: кул хуаллаху ахад, аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуван ахад, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. О, жараткан Аллахым, окулган кереметтүү Курани Керимден пайда болуу соопту маркум мени тарбия кылган атамдын арбагына жеткизип, мүрзөсүн нурдуу кылгын, жаткан жерин бейиштин бакчасынан кылгын, күнөөлөрүн кечиргин деп дуа кыла албайт. Уят, намыс. Энесиге дуа кыла албайт. Уялбайсыңбы мусулманмын деп анда? Намысың кайда? Молдону чакырасың, молдо сен айткан кезде дуба кылат, ошону менен сен атаңды унутат. Атаңа, энеңе сен күйөсүң. Кечээ күндүз сен дуба кылгын. Сен бир Ихласты билбесең, Фатиханы билбесең, кантип мойнуңдун үстүндө баш көтөрүп жүрсүң, мен мусулмандын баласымын деп? Уят, намыс кылыш керек. Урматтуу мусулман бир тууган, бул ачуу чындык, мындай бар. Кайда баратабыз? Андан кийин өзү аракты ичип алып, барам, арак ичпей дейт. Тарбия деген нерсе кооз китептери менен, жаңы закондор менен тарбия болбойт. Тарбия сен үлгү болгун. Балаң мачитке бар, тарабиге бар эмес, балаңды жетелеп кел. Балаң тамеки чекпе дейсиң, өзүң тамеки тартып аласың. Балам, насыбай чекпе деп, насты таштап аласың. Бул эркек болсоң, мендей бол, мына жигит монтип деп үйрөткөндүк. Ал бирөө издеп келсе, мени жок деп койгун деп, балам жалган сүйлөбө дейт. Үйрөтүп атпайсыңбы? Кайсы ал тарбия, урматтуу? Ушул сурак: кайсы арак ичкен бенде, кайсы тамеки тарткан, кайсы сигарет чеккен, насыбай чеккен ата эне эч өзүнүн баласына каалабайт ошону. Каалабасаң, өзүң үлгү бол, өзүң ошодон кутул. Биз тамекинин кулу эмеспиз, биз шишенин кулу эмеспиз, биз насыбайдын кулу эмеспиз, биз Кудайдын кулубуз. Кудайдын буйругун аткаралы.